Наконец-то нам объяснили, что да как. Досмотрите это видео до конца, и вы узнаете, почему дорогу Ходжи-Айло-Варух никак не начнут строить, а только ссориться из-за нее. Подписывайтесь на наше обновление и будете в курсе самых интересных событий. Таджикистан готов приступить к строительству автодороги Ходжи-Айло-Варух в самое ближайшее время, заявил министр транспорта Таджикистана Азим Ибрахим на пресс-конференции в Душанбе. Мы готовы в любое время приступить к проведению топографических и строительных работ, как только поступит сигнал от межправительственной комиссии, сообщил он. Министр также отметил, что представители ведомств участвовали в переговорах правительственных делегаций двух стран, где достигли договоренности о создании этой дороги. Однако позже запланированные работы были отложены. Речь идет о подписанном 1 мая 2021 года протоколе номер 39, где говорится о совместном строительстве дороги Ходжи-Айло-Варух. Правительства тогда заключили договоренность до завершения процесса делимитации демаркации границы для свободного передвижения транспорта построить дорогу Ходжи-Айло-Варух. Бары бүтсүн границалар. Кантип атайсыңар, ал силердин ишиңер. Не деп атасак дагы границалар бүтсүн. Кайсыл жерде бүтпөй аткан болсо, же болбосо жанагыдай элдер менен талаш тартыш болуп кала турган болсо, биз сөзсүз түрдө Кыргыз Республикасынын, Тажик Республикасынын элдери менен сүйлөшүп, жетекчилери менен сүйлөшүп, кайсыл бир деңгээлде орто чечимди кабыл алабыз. Бары бир деле. Бардыгы эле бир тараптуу болуп кыргыздарга чечилип, бир тараптуу болуп тажиктерге чечилбейт. Граница ушундай болот. Она необходима для объезда по восточной стороне населенного пункта Танги, Капчигай. Содержание этой дороги в соответствии с подписанным протоколом взял на себя Таджикистан. Согласно протоколу, соседствующие республики должны строить дорогу вместе, но власти Кыргызстана, вопреки подписанной договоренности, настаивают, что справятся своими силами. А как вы относитесь к такой ситуации? Как вы думаете, чья должна быть дорога, или просто она должна быть совместно? Вместе построили, вместе обслуживают, вместе используют. Свое мнение по поводу всего этого и, возможно, даже предложения напишите нам, пожалуйста, в комментарии. Они объясняют это тем, что кыргызское население выступило против создания этой дороги из-за того, что она разделит Баткенскую область пополам. Жолду биз курайлы ошол жерге. Эч маселе жок. Ошончо ал жерде 40 000 ел жашап атса, аларды өтпөйсүн деп тосуп койгон болбойт. Туура шарт түзүп берейли. Аларга жолду ошол Капчыгайдын бир четинен берейли жолду. Ал жанагы эмелер өздөрү түзүшөт, мен аягына чейин муну силерге айтып бериштин кереги жок. Ушу Капчыгайдын четинен берейли жолду. Бирок ошол эле мезгилде биз айтып атабыз. Жолду берейли, бирок но границалар бүтсүн бардыгы. Я скажу об этом открыто. Они просят начать строительство дороги в Варух. Да, мы не можем закрыть путь. Там живут 40 000 человек. Трасса будет проходить через Капчигай. Но дорогу мы построим сами. У нас есть на это средства, сказал ранее глава ГКНБ Кыргызстана Камчыбек Ташиев. Кыргызская сторона по последним заявлениям ГКНБ в качестве основного условия строительства дороги ставит завершение делимитации демаркации по всем линиям границы. Булардын эң негизги маселелердин бири, муну мен ачык эле айтып коюшум керек, мына Варухка жол. Варухка жолду мүмкүнчүлүктү бергиле деп атат. Биз дагы айтып атабыз. Туура 1 май 2021 жылы 39 протокол менен биз жазганбыз ал жерге. Варухка жолду биз Капчыгай аркылуу макул берейли. Бирок ал жолду биз курабыз. Жолду биз курабыз өзүбүз. Президент дагы айтты, жол курганга акчабыз бар, бардыгыбыз. Если с таким успехом, как они общаются и договариваются, то эту дорогу, возможно, увидят наши внуки. А вы верите, что в ближайшее время ее могут начать строить? И как вы думаете, почему так поступил Кыргызстан? Свои мнения по поводу всего этого напишите нам, пожалуйста, в комментарии. Мына бул жерде ошол Кулунду, Интернационал, Арка, Максат, Борбордук жана башка жерлерди билесиздер. Ошол жактар чечилгенден кийин, Кудай буйрса, биз бул жакка да келебиз. Бул жерде мына биздин Көктеректин маселеси турат, Орто Боздун маселеси турат булар тараптагы. Мына булар Таштумчуктун маселеси турат, жанагы Саманиондун маселеси турат. То есть маселе көп бул жерде дагы. Бул маселелерди да чечишибиз керек. Ушулардын бардыгын иреттеп коймоюнча, bir gün болбосо bir gün, Кудай сактасын. У нас пока на этом все. Оцените наше видео подпиской и лайком. До скорой встречи.